Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууда туугандар, ушул шоколад өңдөгү тай чыгат. Быйылкы кулун экен, тагыраак айтканда, үч бутак узун кашка экен, туугандар. Азыр маалыматын беребиз, бастырып, ары бери бастырып көрсөтүп беребиз. Бастырчы, ак өйдөгө. Кааты дагы жаап атат мына. Сооруларын көрсөңөр болот. Кайтара бер. Азыр атынын өзүнөн бир маалыматты алып берейин актан да. Токтотчу, акы. Акы, кулун боюнча бир маалыматты айтайын. Каяктан келди? Келди. Карабай. Карабайыр жылкы. Карабай. Ден соолук, ичип жеиштер кандай? Ден соолук, ичип жакшы. Буттары тазабы? Таза. Бутуна, ден соолугуна жооп буюрса. Буттарын да бир көрсөтүп коеюн жакындан. Аңкы буттарын, алдыңкы буттарын. Кичине бастырчы, арка соору жактарына көрсөтүп коеюн. Сооруларын дагы көргүлө, туугандар, баскандарын. Арка жактары. Мына, туугандар, энчиге деп карабайыр тайыз дегендер, мына көрсөңөр болот, туугандар. Күрөң түстүү экен, шоколад өңдүү. Шоколад деп эми азыркы учурда күрөң цветти шоколад демей да мода болуп калды окшойт. Узун кашка экен. Сын сыпаты, мүчөлөрү жакшы экен, азыр баасын да сурап берейин. Актан, баасы канча? 65. 65 миң. Кеми барбы? Кеми бар. 65 миң кеми бар экен, туугандар. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, туугандар. Тайдын көрүнүшү. Дарек Ак Сыр району, Кербен шаары.